Егер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Эй Мухаммад дейт, дүйнө мүлкү кызыгуу, күнөөлөрдүн эң чоң экендигин, жеке башын гана жакшы көрүүнүн өзү да чоң күнөө иштердин катарына жата турган билбейсиңби? Шайтан айтат, менин де 70 миң балам бар дейт. Шайтандын 70 миң баласы бар, ар бир баласында 70 миң шайтан жиндери бар. Мен ошол 70 миң баламды түрлүү жаман жолдорго жумшаймын дейт. Ар түрдүү жерге орноштурамын дейт. Эй Мухаммад билип койгон дейт. Балдарымдын дейт жанында дагы 70 миң жиндер бар. Ошолордун дейт бир бөлүгүн билимдүүлөргө жумшаймын, бир бөлүгүн жаштарга, жаш жигиттерге, жаш кыздарга жумшаймын. Бир бөлүгүн болсо туура жолдо жүргөн адамдарга жумшаймын, намаз окугандарга, садака бергендерге, зекет бергендерге, ажыларга жумшаймын. Бир бөлүгүн картайган аял кишилерге жиберемин дейт. Жаштар дейт, жаш жигиттер, кыздар жайы келгенде дейт, жай күн ысык болуп келгенде дейт, алар менен арабызда дейт эч келишпестик болбойт дейт шайтан. Мен айтканымды эле кыла берет дейт, эч кандай ортосунда келишпестик болбойт. Мен эмнени айтсам дейт ошону орундатышат. Алар менен биз чынында жакшы турабыз. А кичинекей жаш балдарга келсек, алар менен биз каалагандай ойной беребиз дейт да. Кичинекей баланы азырып коюш өтө эле жеңил дейт. Биздикилердин бир тобу адамдарга тек жамандык алып келет. Бир бөлүгү алардын жанына барат да, бир баледен кайгыдан эми кутула бергенде экинчи балеге учуратат. Айтор алардын өз эркине жибербей айландырып турушат. Алар ушундай бир акыбалга, жагдайга түшүшөт. Алар ушундай акыбалга түшүнчү себепчи болду деп башка бирөөлөр күнөөлөп калат. Сен үчүн ушундай болду, сен ушундай кылдың деп алар балки өзүн эмес башка бирөөнү эле күнөөлөп калышат экен. Анан кийин шайтан такуу адамдар туурасында айтты. Такуу адамдарды кандай жолдон чыгарарын башта айтып баштады. Эй Мухаммад, такуа бир киши дейт 70 жыл бою чын ихласы менен Аллах Таала кулчулук кылган эле. Ибадаттардын натыйжасында Аллах Таала ушунчалык кереметти берип койгон, ушунчалык даражасын көтөрүп койгон, ооруткан адамдарга шифа деп койсо эле айыгып кетет экен да. Кандай гана оору болбосун, үйлөп койсо эле айыгып кетет экен, ушунчалык даражага жеткен эле. Мен анын артынан түштүм, эч ажыраган жокмун дейт. 70 жыл шайтан артынан түшүп азгырып эч жака кеткен эмес да. Ошону качан кайсыл жолдон бир ачылып калат экен, бир левый правыйды бир берип калсам экен деп 70 жыл азгырып жанына кеткен эмес, ажыраган эмес да. 70 жыл артынан жүргөн. Натыйжада 70 жыл өткөндөн кийин ушундай бир азырган, акыр барып ойноштук кылган, зына кылган, адамды өлтүргөн, аягында капыр болуп өлгөн. Аллах Таала жок, Аллага шерикти кошуп туруп акында өлгөн шайтан ушуга чейин барган адамды жөн койбойт. Сиз ойлойсузбу, мен болду, иманды болдум, намазым беш бак окуп атам, болду, мени шайтан азгырбайт дебеңиз. 70 жыл ушундай даражага жеткен адамды секундада калтырган эмес. Азгырген күнү түнү каякта болбогон азгырган шайтан сизге душман. Фаттахизуху адува, аны шайтанды душман катары көргүлө. Ал силерге эч качан дос болбойт, жакшылык силерге жакшы ой бербейт. Бара турган жери аны тозок, алып бара турган жери тозок, азгыра турган жери акыры барып тозокко чейин алып кетет. Шайтан эч бир секундада, унутпаңыз сизди азгырып жатканыңызды.